Ассаламу алейкум, кыргызстандыктар. Россияда, Турцияда, Европада, Америкада, Кореяда, Дубайда, tüm dünyada эмгек кылып жүргөн кыргызстандыктар. Баарыңарга Алла Тааладан тынчтык каалап калам. Алла Таала баарыңарды жамандыктан сактасын, жакшылыкка жол көрсөтсүн, Кудай берсе. Комментарийде көп адам разылык жазып атат. Рахмат айтып кетет элем. Каналыма катталгандарга, лайк баскандарга, комментарий жазгандарга рахмат. Эми бул пикир жүргүзө турган бир канал да, мындай элге пайдасы болсун, элибиз үчүн бир жакшылык. Көп жазып атат комментарийде. Биз дагы ошентип ойлоп жатабыз деп атат. Ар ким нерсе ар кыл да пикири. Ошого пикириңерди жазгыла. Көп адам тууру нерселер жазып атат, көп адам. Өтө мындай поддержка кылып, Кудай буйрса мына президентибиз Садыр Жапаровдун кожоюнту поддержка кылайлык командасына. Эми көп плюс да болуп атат да, минусы ham болот, Ол отуруп өкмөт чечет да оны. Мына көп митинг болуп аткан жерлерде өкмөт өзү чечип берет, Кудай буйрса жакшылыкка болот. Сегодня Садыр Жапаров президентибиз сүйлөптүр, задание берген окшойт. Кудай буйрса тез арада чечилет, бул жакшылык болот. Кыргызстан элине, соодагерлерге кичине сабырдуу болойлук, бардыгы жакшы болот. Мындай нелер болса, сырткы ички душмандар сүйүнөт. Ошону кичине сабырдуу болойлук. Өкмөт, президент, команда жакшылап атат. Кудай буйрса Кыргызстандын өнүгүп өсөт, күндөйт көрөсүңөр. 5 жылдын ичинде Кудай буйрса ушундай темпте кетип турса, Алла Таала ушундай жакшылыктарды берет да бизге. Аракет кылайлык, келгиле, дуа кылайлык. Алла Таала биринчи очо Кыргызстанды ички сырткы душмандардан сактасын. Кыргызстанды жамандыктан сактасын. Көбүрөөк дуа кылайлык. Баарыңар Аллага аманатсыңар.